Жалал Абад шаарынан келдим. Мен кыскача үй бүлөлүк результатымды айтып коеюн, соопчулукка деп чыгып калдым сиздерге. Биздин эле үй бүлөдө беш адамда эң сонун результат болгон именно ушул Smart Age компаниясынын уникалдуу чай, кофелеринен. Апам 75ке чыкты. Негизи апам, негизи бул компанияга 80-90% адамдар ден соолукка деп келишет да. А менин апам 75ке чыкты, быйыл уже зобтун айынан келип калган апам. Зобум айыкса эле болду деп келген апам. Азыр ошол зобум айыкса болду деп ичип отуруп, биздин продукциялар клеткалык деңгээлде таасир берген үчүн организмге зобтон, ашказандан, өттөн, женский жактагы проблемадан, давлениядан, анан зрениядан жакшы болду да апамчы. 35 жыл мектепте иштеген, зрениясын берип келген мектепке тапшырыпчы. Очки кийет болчу, азыр очки тагынбай калды. Бул биринчи результатыбыз. А экинчи результат: өзүмдүн эле бир тууган эжем, 78-жылкы эжем, ушул компаниянын продукцияларын ичип, эпилепсиядан.